Мынакей, Чүй өрөөнү дыйкандарга, биздин таза азыктарыбызга, мал чарбачылыкка, дан чарбачылыкка өтө ыңгайлуу жер. Бирок Чүйдө бир монополист пайда болуптур. Ал биздин коллегабыз экен, аты айтылып атат. Ысык Ата районунда, Красноречка айылындагы томатный завод салынгандан бери ошол жактагы кичи жана орто чарбалыктар айыл чарба фондунан ижарага жер ала албай калышыптыр. Мына, кат менен кайрылып атат. Өкүм зордук менен, депутаттык мандаты менен сотко чейин барып, сотту өзгөртүп, ушунчалык чоң кийлигишүүлөр менен жерди басып алып атыптыр. Бул уят, бул уят, урматтуу депутат мырза, бул уят. Бул нерсени сиз элге кылбагыла. Томатный заводуңар бир өзүңөрдүн бизнесиңер үчүн боло турган болсо, тигил жакта башка элдердин чарбачылыгы бүтүндөй эл үчүн, мал чарбачылыгы үчүн, дан чарбачылыгы үчүн өтө чоң көйгөйлөрдү жаратып калып атыптыр. Жогорку сотко кайрылам. Жогорку соттун төрагасы, көзөмөлгө алыңыз. Мынакей, Ысык Ата районундагы Красноречка айылындагы соттошуу, жер талаш, мамлекеттин жерин бир томатный завод алып аткандыгы.